Туугандар, ассалам алейкум, амансыздарбы? Бүгүн өзүбүздүн кыргыз мекендештери магазин ачкан эле, өзүбүздүн достору болот, тааныштар. Ошол магазинди сиздерге көрсөтүп коеюн деп келип калдым, туугандар. Адреси Савеловский, биринчи выход болуп калат Савеловский. Бул жерден чыксаңыздар да боло берет. Азыр толук сиздерге адрести көрсөтөйүн, кантип барат метро менен, анан машина менен кантип барат, көрсөтөм. Кеттик анда. Затым ай, чырагым, аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Мына ушул жер, туугандар. Машина менен келем дегендерге бул жерде парковка бар, таксисттер билсе керек. Бутырская 6 болуп калат, туугандар. Мына Усплов дегенде эшик ушул жерден кирет, туугандар. Ушул жерден киргенде эле аз калганын көрсөтөмүн. Бул жерде Бургер Кинг бар, калганын сиздер менен чогуу көрөбүз. Могул жерден келгенде эле биринчи эшик, туугандар, сол жака киресиздер. Мынакей, ушул жерде мына жигит тосуп атат. Салам алейкум, кандай жигит, ден соолугуң жакшыбы, тынчсыңбы? Шүкүр. Иштеп атасыңар? Иштеп атабыз. Келгиле, кош келипсиңер. Бир сыйра айтып берем кийимдерди. Футболкалар канчадан баалары? Футболкадан баштайын. 2,5 миңден баштап 1000ге чейин. 2,5 миң. Основной каяктан келет товар? Основной Турциядан келет. Мондай футболкалар өзүбүздүкү. Өзүбүздүн бренд. Өзүңөрдүн бренд. Өзүбүз тиктирип жасап келгендер. Жакшы. Мондай расцветкалар бар. Агы бар. Агы дагы бар экен. Качество? Качество жакшы. Билинип атабы видеодон? Классикалар да бар экен, а, полуклассика. Классика бар. Көйнөктөр бар 1,5 миңден. Мына жилеттер. Жилеттер бар 2000ден. Мына карагыла, өтө сонун. Асты үстү баягы эки бет болот. Эки бет болобу могу жилет? Могу эки бет. Жакшы экен да. Бул жагы карасаң, бул жагынан. Көйнөктүн түрү бар экен. Мына көйнөктөрдү карагыла. Качественный, өтө сонун. Мына жилеттер. Кроссовкалар баалары канчадан башталат? Кроссовкалардын баалары 4000ден эле пока. 4000ден 3000ге чейин. 3000ден 4000. Ошол, туугандар, экранда турган номерлерге жазып, чалып, адресин толук сурап келсеңиздер боло берет. Кичине бар. Мына ал жерде кичине бар экен. Мондай двойкалар бар, бос, асты үстү. Булар да турецкий. Шорталар. Шорталар бар. Мындайлар. Жакшы, жакшы. Булар спортивка шымдар, а? Жука экен, а, булар, а? Летний халатоктор. Аны карагылачы. Булар 2000ден. 2000ден. Жинсалар бар. Жинсовкалар бар. 2700дөн бар, 2500дөн, анан 2000ден. Бардык кийимдин размерлери бар. Кроссовканын дагы. Бар. PlayStation да бар экен. PlayStation дагы бар. Келип кийим кылганча ойноп кетсе болот. Жакшы, жакшы. Ошол, туугандар, ошол алда турган номерлерге жазып, чалып, келип кийим кылып кетсеңиздер болот. Бүгүн межгородду кошуп көрөлүчү, межгород кандай болот экен, заказ береби, бербейби, болобу, болбойбу? Межгород эконом. Детский 3 тариф менен. Мо бонуска жетпедим. Сразу берди го, бустер, 2 бустер дейт го. Менде бир эле бустер бар да. Бола берет. Бүгүн 1 май, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, амансыздарбы? Саат бирден 20 мүнөт өттү, Кудай буюрса. Эми иштиге чыгып ишти баштайлы. Эсти алдык. Бүгүн пробка жок, майрам да. Ошого кечирээк чыктым атайын. Кеттик андан, биз менен чогууңуздар. Бүгүн иш кандай болот? Межгород заказ береби, көрөбүз. Мүмкүн берип калат. Саат бирден 20 өттү. 11-12 саат иштеген аракет кылабыз. Кеттик анда. Ойлорум бары байга, ойлорум чочун жайга, изиңден катып алып, издебей айга, сүзүлгөн тагдырымда, сүйүнгөн эмне пайда кайды? Сезимди жаган ойлор, себереп майда майда, сендеги сөздөр. Күндөрүм азап болду, чырмалып калдым деген, чын сүйүү жалган болдум, ай. Күйдүм, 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 өзүмдү неге сүйдүм? Айыкпас дартым болдум, күндөрүм азап болдум, чырмалып калдым деген, чын сүйүү жалган болдум, ай. Мына, тирик жүрөктү түшүрдү. Айнек дагы жаппай кетти. Бир паста давление сверху внизу кылып берди го. Азыр айтып берем. Бул үчүнчү заказ. Эки заказды 433кө таштапмын. Тартканы мүмкүнчүлүк болбой калды. Метронун жанына таштап, жанында шашылыш түшүрүпчү. Бул мен кеттим. Светофорго токтосом, машина дым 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 титирейт. Анан ойлонуп кеттим, эмне болуп кетти, мотор титиреп атат деп коем. Токтоп калды. Кайра дагы титирейт. Бир светофор жылдым дагы, экинчи светофорго келсем, жөн турат да, титирейт да. Ой, эмне болду экен деп, мынтип мына жакта карасам, ана тирик бутунда деп отурат. Кроссовкамды чечтирип, колума кармап туруп, баштан чабып чабып салгым келди. Жүрөк түшүп калды бир паста. Дагы эмне болду, машина бузулдубу деп коем. Көрсө, бул бутуна титирет отурган экен тирик. Эки заказ детский менен таштадым, бустер менен 60тан берет да. Саат 2ден 21 өтүп калды. Экономду өчүрүп койдум эле, жандырабыз кайра. Тынч го Москва, коэффициент жок вообще. МКАДдын ичи бир дагы жок экен. МКАДдын ичи мына жер кичине бар экен. Че там, жигер? Пробка 1 балл. Көчөдө адам дагы аз, пробка дагы жок. 3-4 саат иштейм, болсо кетип калам. Дылаң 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 дылаң. Скучно болуп кетти, скучно, серийип кеттим. Бүгүн заказдар эмне, баардыгы эле майда майда го. 11 минутта эконом менен 239га бустер менен заказ алып койдум, 2 минутта барат экен. Чыгып кетейин, жигер. Где турасың, эй? Садовой, Садовой. Сонун көрүнөт го, жамгыр жаап атат. Кара көз асыл затым, кашымда жүрчү жакын, караның издеп келем, кайталап уламатын. Жаркылдап качты кага, жакшы сөз айтчы мага, 100 жылга жашоочудай жүрөккө тапчы даба. Жароокер жарпың жазчы, жан дүйнөм тарткан сана, жарыгың чаччы гана, жакшы сөз айтчы мага. Туугандар, эгер сиздерге границага кирди чыктыга машина керек болгон болсо, Нуралы мырзаны сунуштайм. Өзү до конца кирип чыгат, жолдон эч кандай пересадка болбойт, документ жактан бүт жагынан жардам берет. Машина комфортный, Альфард, баардык шарты бар, туугандар. Ошол экранда турган номерлерге чалып, жазып, толук маалымат алсаңыздар болот. Бустер менен заказ алып келип калдым. 10 минутта почти. 223. Жакшы, бустерге 70 рубль дейт. Саат 3 болуп калды. Коэффициент жок иштеш кыйын экен а, бирок а? Көнүп калыппыз кымбат кымбат ташыпчы. Башкача болуп атат. Эле жок, иштейбиз да, эмне кылабыз? Иштегени келгенбиз. Биз иштегени жараганбыз. Иште дейт. Чыгып кетейин, жигер. Жерден эмне кылсам, ачып кетейин эми. Ошол, подождем. Менде ишке деген желание жокпу же билбейм да, же бүгүн ошондой болуп атабы, же вообще коэффициент жокпу. Мынаны карагыла, бустер менен 4 минутта. Магазинге кирип, суу алып чыктым. Зериккенде жейбиз аналарды. Желание жок ишке эмнегедир, же мындай майдалагангабы, иштегим келбей атабы. Иштей береличи, бирок желание качып кетип атат. Алты заказ менен 1175. Арсландай эмне кылсак экен? Мына клиент чыксын, муну таштайлы. Межгород заказ бербей атат. Ошо межгород берсе, бир жөн. Чыгы эми, Жигер анан да келип атат. Жигер деп коем, аял киши экен го. Бу да анан айтып берем, тайный покупатель болот экен да. Здравствуйте. Карабачы антип мени, караба кайрадан, жүрөгүмдү жаралаба. Унутам деп өзүмдү өзүм алдап келем, үзүлгөн үмүтүмдү кайрылаба, үзүлгөн үмүтүмдү кайрылаба. Сүйгөнүм баары, кечир мени садага, жүрөгүмдү арнаганмын башкага. Кечигип мен бул жашоодо сүйүүдөн өкүнбөйм, өзүмдү өзүм кыйнабайм, өкүнбөйм, өзүмдү өзүм кыйнабайм. 3,5 минутта 149 рубль. Бустерге 70 бергенде 149 болуп атат. Өзү эконом 139 болсо, окшотуп кое берет экен да. Могу детскийде дагы тайный покупатель болот экен да, чыгат экен да. Аны мен кечээ отуруп, телефон чукулап отуруп байкап калдым, баласы менен чыгып проверка кылат экен да. Качество дегенге киребиз. Мына жерде мага 9унда, анан 21-апрелде 9уна кирейин. Кирсе, мынакей: ремень таккан дейт, общались вежливо дейт, кузов чистый дейт, не нарушали ПДД дейт, не нарушали ПДД дейт, играла приятная музыка дейт. Детскийде дагы ушундай клиенттер, тайный покупательдер болот экен да, атайын текшерип чыгышат экен. Детский креслосу, кресло дедим го, креслосу таза, нарак берак депчи. Анан өзү чыгып отургузду деп кечээ байкап атпаймынбы. Аны кеттик, жамгыр жаап атат, бир коэффициент жанып береми. Ер эмес, 6 мүнөттө барат экен. Жакшы ошол. Кантип иштегиң келет, айткылачы, кантип иштегиң келет? Эмне кыласыңар силер? Кетип каласыңар үйгө. Ачара көчө. Настроенияны түшүрбөйбүз. Топим, достор, топим, топим. Мен да зым карап калат да. Кээде тиктокко кирем да. Кирип карап отурсам. Топим, достор, топим. Экранды басабыз, достор, экранды басабыз. Лайктан басабыз, лайктан. Ушундай да нерсе келе берет эмне жергечи. Сүйлөсөң, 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 айтсаң болот, айтсаң депчи. Зымдар чырс чырс деп кетет. Келип атат анан да үчөө. Так. 5 минутта 40 секунд, 140 рубль. 10 рубль кошуп берди Яндекс, сүйүнтөт ушинтип. Кийинки заказды алып койдум, 8 мүнөттө барат экен бустер менен. Бу дагы кыйратып жүрбөйт да. Анан, туугандар, жакшы таксопарк издегендер болсо, комиссиясы аз, ай сайын розыгрыш болгон, акчадан проблема жок, любой убакта Яндекстен чечип алам деген таксопарк издесеңер, яман айтып таштайм да, ушундайчы реклама болсо айта бересиңер. Ошондой таксопарк издесеңер, туугандар, таксопарк KG08. Ошол эле парктын комиссиясы 2%, ай сайын розыгрыштар болот, акчадан вообще проблема жок, чечип аласыңар 24 саат Яндекстин өзүнөн. Ошол номерлерге жазып, түшүнбөгөн нерселерди сурасаңар болот, документ жактан жардам берет, лицензия, оформление полный. Биз менен иштешкенин чакырабыз. Кеттик анда. Кызык окуя болбодубу, туугандар? Жана үчөө чыкты го, ошондон мурункусун баягы көрсөттүм го, келип атат деп. Ошол клиент кайра чыкты де, мурда таштаган клиентим ошол чыкты кайра эле. 251 дейт, бустерге жетимиш жана аз эсептеп койгон. Сүйүнүп кетти го, кайра сен келдиң деп. Эми мен бир клиент таштап келдим дедим. Телефонду тешип бирден ач, өчүрүп койсоң дагы чалат, жаз десең түшүнбөйт. Эй, эмнеге ошондойбуз? Чалып, эми эмне болуп атат деп жооп берип коеюнчу СМСтерге, анан кийин жандырайлы. ВДНХга келип калдык. ВДНХга чыгайын десем, маар тосуп калды. Телефон өзгөрүлүп калды, көрдүңөр а. 20 минутада 326 рубльга. Аз чалам, родной. Саат 4төн 41 өттү. Видеонун качествосу да башкача болуп калды, билинди. Кайсы бир жакшы экен, мындан мурунку же мындай болду, жазып койгула. Ушундай качестводордобуз. Мына Сайловскийде тааныш балдар бар эле, ошолордун магазинин тартып реклама кылчы дейт. Ошого кеттим. Сайловскийге барып, сиздер менен бир бөлүшүп, сиздерге бир көрсөтөйүн кийим магазинди. Жакса, сиздер да ошол магазинге келип кийим кылып туруңуздар. Пока мен барып тартып, анан кийин чыгам ишке. Кеттик. Саат 6дан 45 өтүп кетти. Бул жака кирип чыкча 2 саат убакыт кетип кетти, өтүп кетти. Балдар менен чай пай ичип, бустер менен заказ алып койдум. Кудай буюрса, ушул жер, туугандар. Могул жерге келгенде ушул Узплавтан кирип кирсеңиздер, ошол жерде кол көтөрөт анан да келе бересиздер, туугандар. А биз кеттик кийинки ишке. Сансыз үмүтүм үзүлбөй сүйүп барам, сага зар болуп жалындап күйүп барам. Айтчы, алтыным, сендейди кайдан табам? Айтчы, кайдан табам? Ай, мен күйүп барам. Мени кенебей кеттиң го таштап кадам. Башың башкага байланса, кантип жагам? Байлаган торуңа бактылуу кандай адам? Айла таппай барам мен мейли, тагдырдын талабы эми таң менен узатам сени тандаган тарабыңа. Мен бүгүн нормальный заказ албайт экенмин да, капа болуп атам. Мен оңа карагыла, 6 минутта 40 секунд, 211 рубль. Спасибо за поездку. А муну алдым мен, бу дагы 8 мүнөттө барам. Вы не оставили? Бу дагы бустер менен, ама бу дагы болду. Бул дагы ушундай короткий болсо, там берем эркекчи. Канча заказ кылып койдум? 11 заказ, 1927 рубль. 11 заказ, элестеткиле. Че-то бүгүн окшобой атат окшойт. Акырында канча иштегенимди айта албайт окшойм силерге, уялат окшойм. Көрсөтөбүз, мен көрсөтөм как она есть, кандай болсо ошондой. Болбойт, а болбой атат, болот, а болуп атат. Чынбы, болуп атат деп мындай айтканда мага эмне пайда? Ушундай эл катары эле берип атса керек мага же башкача берип атабы? Ушундай кээде болот, кээде болбойт да такси. Аренда болгон да, 1900 арендадан зорго чыгардым эле да. Даже бензин чыгара элек экен азыр ошондо. Бет. Кечирип коюңузчу, ана пешеход өткөзө албай калдым да. Кеттик, кеттик, кеттик. Баягы эле эмне, баягы эле сөз да, эмне дейм башка. Кеттик. Эмне кылабыз? Кетебиз да. Саат 7 болду ровно, 7. 12ге чейин иштейм, э. 8, 9, 10, 11, 12. 5 саат. Эсептешти көрдүңөрбү? Айтпадымбы? Клиентке 8 мүнөттө жеттим. Муну 8 мүнөттө таштадым. Бустер менен 219. Спасибо за поездку. Окшош. Оплачен картой. Пожалуйста. Парк 08 дейт. 12 заказ менен 2085. 12 заказ, элестеткиле, 12 заказ. Камераны да заряд өчүп атат. Зарядник үйдө калып кетиптир, унутуп калыпмын. Азыр видео тартпай калышы менен акырында тартат окшойм. Өчүп калбаса эле. Кичине сактап турайын, үйгө барганда бүткөндө тартам болсочу. Зарядник жок, заряддаганы. 7:15 өттү. Кудай буюрса 12 чейин иштейм, туугандар, 12 чейин иштеп. Эме кылабыз, ошондо тартам. Азыр бир-экиге тартканы жетсе жетет, жетпесе жок да. Бүгүн негизи иш начар, балдар айтып атат, группада элечи. Иш начар, иш начар дейт. Бирде болот, бирде болбойт да. Постоянно боло берсе дагы болбой калат. Ишиң күндө боло берсе дагы окшошпой калат. Жашоо маанилүү боло берсе дагы болбойт. Болуп туруш керек. Сабыр кылабыз, чыдайбыз. Иштейбиз. Ушундай. Бирде болот, бирде болбойт да. Экономду жандырып коеюн, жана өчүк эле. Бир долгий берсе жаман кетким келип атат да. Узак жолгочу музыканы коюп алып, клиент уктап кетсе, ушинтип алып кете берсең, а? Мечтать эте берсең. Заказ күтөбүз. Туугандар, сүйүнчү. Бүгүнкү күндүн эң кымбат заказын алып келдим. 31 километр, 35 минутада 741 рубльга. Жакшы? Спасибо за поездку. Пожалуйста, убедитесь. 745 болду эле, 100 рубль сдач бердим, 1000 берди. 900гө келдим. Бүгүнкү күндүн эркекче долгий поездкасы да кымбаты. Ошондо 150 рубль чай берди. Анан туугандар, аваньканы өчүрүп коеюн. Рыбактар барбы? Рыбактар. Балыкка кызыккандар. Мына жерге экранга номер коюп коем. 6 майда соревнование болот экен, соревнование. Короче, мелдеш болот, соревнование болот, ошондой болот, а? Мелдеш болот экен, балык боюнча ким көп туткандарга 3 орун болот экен. Толук маалыматты мына экрандагы номерлерден алып билсеңиздер болот. Взнос 500 рубльдан экен. 6 май күнү, суббота күнү болуп калабы. Мен дагы барам. Чогуу балык тутабыз. Балыкка кызыккандар болсо, барам дегендер болсо ушул номерге жазып, орун алып койсоңуздар болот. Орун чектелүү болуш керек. Анусын билбейм, бирок заранее жазылып коюңуздар. Марино метрде болот экен. Так, ошол туугандар. Эконом 12 мүнөт дейт, жаныңан бер. Барам мен. 17 мүнөттө барам дейт. Короче, 17 мүнөт эмес, мен мына жерге кирсем болду да, мына жерге кирсем болду. Так, аэропорттон заказ алабыз. Мына жерден майдап алып же домой баскандан көрө аэропорттон бир берип кала берем, Кудай берип. Так, бир-эки видео тартканын зарядым жетет ама. Зарядым аз калды. Менин зарядым эмес, телефондун заряды аз калды. Кеттик. Сүйүшөт көп жигиттер, суктанып сага карап, талайым издеп келем, талапкер болуп сага, мен дагы арнап келем, сүйүмдү жаным садага. Бир болсо ойлорубуз, үзүлбөй колдорубуз, түбөлүк бир болобуз, түз болуп жолдорубуз, баары бир жетем сага, батпач жаным садага. Ардагым, Сеники кайып. Үйгө келдим, туугандар. Үйгө келип, зарядникти алып чыгып камераны, бир 10 мүнөттөй болуп калды. Отуруп, кичине заряддап, видео тартып атам. Саат 11ден 46 мүнөт өттү. Домойду бастым эле, көрүнүп атабы? Үйгө домойду өзгөртүп койдум. Так, канча көрүнбөй атат го вспышка менен. Акыркы заказ каерге болду? Акыркы заказ мына Сокольницкий Вал, үй жакы болду. Жана аэропорттон Кантемировский алдым 833кө. Андан кийин 382 бир заказ таштапмын. Андан кийин 204кө бир, акыркы заказ 739, 60 рубль чай бериптир. Ошо менен бүгүн 4368 иштеппиз, 17 заказ. Пробегти көрсөтүп коеюнчу, алып коеюн. Пробег. Машина жүрүп турганына 8 саат жүрүп туруптур. 217, 217, 217, 217 километр жүрүп коюппуз. Ошол, туугандар, бүгүн 1-май, саат 11ден 47 өттү. Ошондо канча саат иштедим, билбей калдым. 2 саат наракта жанагы кийим саткан жерге барып, ал жакта болуп калдык, чай пай ичип. 4368. Мен эле начар иштедимби дедим эле. Группадан балдар жазышты, досторум чалып калды: «Бүгүн иш жокпу?» — дейт. Эң кызыгы, бир досум только ночь дейт эле. Бүгүн день ге чыгып алыптыр да. Коэффициент жок го, эч нерсе жок, день иштебейин дейт. Бүгүн эле ушундай болуп калды. Эми калган күндөр жакшы болуп аткан, кудайга шүгүр эле. Ушунусуна да шүгүр, туугандар. Ошол, кудай буюрса, эртең эртерээк чыгып туруп, эртең дагы видео тартам таксине. Эртең 2-май, экинчи күн болобу. Эртең эртерээк чыгып, дагы бир 12 саат иштеп тартайын. Видео жакса, лайк, туугандар. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып коюңуздар. Жакса дагы лайк, жакпаса дагы лайк. Сөзсүз түрдө бир комментарий жазып коюңуздар. Кудайга шүгүр, өтө сонун комментарий жазып атасыздар. Лично менин өзүмүн хейтерлерим почти жок экен да. Бирөөнүн машинасын чыгарам же бирөөнүн парк чыгарам, бир нерсе, машина выкупка сатылат депчи. Ошолорго жазылат, өзүмө, кудайга шүгүр, жаман сөз жазылбай эле. Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат колдооңуздарга. Кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. Ассалому алейкум.